Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн Нокен району, Коминтерн айылынан Айт мырза акебизден бүгүн бир жакшы чыгарылыш болуп атат, туугандар. Сиздердин назарыңыздарда ушул көк, темир көкпү же кара бозбу, аке? Темир көк деп. Темир көк, темир көк сатууга чыкты, туугандар. Азыр каяктан келген, кандай болгон, Айт мырза акебиз өзү жанымда, азыр маалыматын, так маалыматын алып берем, туугандар. Ага чейин сиздер маалымат алганча аттын баскан турганына жакшылап көңүл буруп туруңуздар, туугандар. Жакыныраак бастыр, укам, алыс кетпе, бур атты бери. Аке, өспүрүмдүн жашынан баштайлы. Жаныбар, учкаяк, сонун нерсе экен го. Хорошо. Жашы кунан, 2 жаш. Жазга бышты. Бир чекеден. Былтыр 1 жашында Абакандан келген деп алдым. Ага келгенине бир 3 ай болду. Ден соолугу, жеп ичкени, путу колу таптаза, вообще дефект жок. Жаныбар өзү көрүнүп турат. Ден соолугу көрүнүп турат, аке. Бою 1,60. Боюн. Бою 1,60, а? Ай, жаныбар. Жакыныраак бастыр эми, аттын кашкабагын тартып, анан кийин басын, анан айтабыз. Токтот, ушундай токтот, экен, аттын бир мүчөлөрүн жакшылап тартып көрсөтөйлү. Жаныбар. 60тан бийик болуп кетпейби, аке, мындай келгенде? 60ка тартып ала берсин, а, мынакей. Аттын омуроолору, кашкабак, аттын көкүрөгү. Аттын туяктары таза, аке, а? Травма деген нерсе жок. Кичине алдыга бир эки кадам. Жана токтот ушундай. Аттын аркаларын тартып коелу. Жаныбар. Нары бери кичине жылуулатып коебузбу эми, аке? Кичине нары бери чүлдөп койчу, укам. А, жаныбар. Ай, жаныбар. Боюн 1,60ка тартып ала берсин дедиңиз, аке? Ай, жаныбар. Аке, баасы канча эми мунун? Баасын 300 000 дедим. Баасын 300 000. Саудалашып түшүп бересиз. Сүйлөшөбүз. Кудай кааласа, энчи кылам дегендер. Жаныбар. Мен өзүм үйрөттүм муну, үйрөтүп элек. А, үйрөтүлө элек беле, а? Бир эки эле минилген экен, кам минилген экен. Ушул бала үйрөттү. А, жакшы. Ай, жаныбар. Аттын баскан турганына жакшылап көңүл бурабыз, бирок өтө курч нерсе экен, а? Бою 1,60 болсо, акыры канчага барып токтойт эми, аке, чамаңызда? Барып 70тенге барабы? Кааласа 70 ат болоттур эми. Кудай кааласа, а? Бирок келгенден кыйла өсүп кетти да. Келгенден ичкерээк эле, жууна барып курсак. Жакшы. Аке, такаладыңызбы? Ооба, төрт бүтүндө такалады. Така өзүңүз такаладыңыз? Ооба, азыр эскирип калды, ошо келгенде такаланган, жаңы такаланган. Ошо үйрөтүп атканда такалагансыз, а? Жакшы. Мынакей, өспүрүмдүн бир зору чыгып атат, туугандар. Токтот. Ушундай токтото бер, жаныбар. Мынакей, Айт мырза акемдин телефон номери экранда болот. Акем менен баалашып, саудалашып, сүйлөшүп, баасын келишип ала бересиңер, туугандар. Мынакей. Кичине нары бери, оң солго нары бери, жаныбар. Мынакей, жаңы тарбия болуп атыптыр. Алган адам өзү тарбиялап алат. Ай, жаныбар. Машалла, машалла, машалла. Курч нерсе экен, аке, а? Кудай кааласа, тарбиясын келтирип алса, бою 1,60 болсо, оңор ат болбойт го дейм да. Мынакей, туугандар, ушул менен чыгарылышты аяктайбыз. Айт мырза акемдин телефон номерин айттык, экранда сөзсүз болот. Акем менен байланышып, сүйлөшүп, саудалашып ала бересиңер, туугандар. Мен атты дагы бир сыйра кашкабагын тартып өтөйүн. Эми оозун тартайын десем, азыр канап калыптыр, туугандар, тишин көрсөтүп коет элек. Жаңы үйрөнчөк болгон үчүн кичине тизгинге эме болуп атат окшойт. Мынакей. Аттын чатка аяктары кенен экен, амачы. Мынакей. Ушул, туугандар, мен ала албай калган маалыматтар болуп калса, Айт мырза акеме чалып, байланышып, сүйлөшүп, толук маалыматын алсаңыздар болот. Ассаламу алейкум, туугандар. Каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, Калтырып кетиңиздер. Ассалам алейкум, туугандар, бар болгула, тынч болгула.